Салам, достор! Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы. Бүгүнкү чыгарылышта ушул менин аркамда турган домдо бир канча кыз сойкулук менен алек болуп келатышыптыр. Буларга бир канча жолу кошуналары эскертүү берген, бирок ошого карабастан бүгүнкү күнгө чейин ушул кызматын элге көргөзүп келе жатышыптыр. Бизге комментарияга көпкө чейин жазып жүрүштү бул дом боюнча. Анан жеке баракчабызга жазып, личкадан бизге байланышып, бул боюнча көптөгөн маалыматтар келди. Биз бүгүн ушул жерде эртеден кечке чейин жүрөбүз. Адамдар кирип чыгып атат, улам башка башка адамдар кирип чыгып атат. Баягы команданын баарын жүздөрүн сиздерге көргөзбөй эле коеюн, бирок ушул домдогу кыздарды кармаш үчүн биздин команда 5 күн ушул жерде болдук. Бүгүн бешинчи күн, бүгүн акыркы күн. Бүгүн кирип, тиешелүү кызматкерлерге ушул эки сойку кыздарды өткөрүп бермекчибиз. Каналдан четтебеңиздер. Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы. Кана, эме, блокнот турам, блокнот. Бул жерге квартирага акча төлөйсүңөрбү? Как квартирага акча төлөйсүңөр же кандай кылсыңар депсиңер? Бир алып бетон иштеп аткандар, э? Канча болду негизи болду? 1 ай болду. Канча болду? Кешір. Бүгүнкү чыгарылышта ушул сойкулук менен алек болуп жүргөн кыздарга 5 күндөн бери көзөмөл жүргүзүп жатып, выявлять этип, тиешелүү органдарга тапшырып бердик. Ал эми сойкулук менен алек болуп жүргөн кыздар, эсиңер барда этегиңерди жыйгыла, мен сиздерге кайрылам. Адал эмгек кылгыла, болбосо кийинки чыгарылышта толук жүзүңөрдү бардык кыргыз элинин алдында ачык чыгарам. Мен сиздерге убадамды берем. Кийинки чыгарылыштар жалаң беттериңерди, жүздөрүңөрдү ачык кыргыз элине көргөзүп берем. Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы.